Жаштар сүйлөсүн теле долбоору, Жалал Абадта. Куруп атабыз. Биз кайсы коомду куруп атканыбызды түшүнөлү. Тамеки чегип. Жана эмне, эртең кийип алышат экен да, анан курсагы чыгып калат экен. Жана куудулдар айтмакчы, чарадан чыккан камыргак депчи. Хорошо, кыргызча кийим кийейли. Башка поколение менен кетип атат. Сиз айтып атасыз, мен ишкана ачам, мен кайсыл акчама ишкана ачам? Эгер жаштар же НПО жардам бериш керек, бейөкмөт уюм, же мен өзүмдүн кандайдыр бир акчам болуш керек. Акчам болбосо, мен кредит алышка мажбур болом, а кредит бул харам, билесиздер. Эгерде мен кредит алсам, бул харам считается. Анан кантип, бул жерде кантип ситуация? НПОго, жанагы эле НПОго кайрылабыз. Просто бул жерде айта турган нерсе, Европадан келген НПОлорду туура пайдалансак өзүбүздүн пайдабызга, а не так, чтобы там кайсыл бир жерде конфликт пайда кылып же хиджаб менен, хиджаб кийгендер менен хиджаб кийбегендерди уруштуруп, кандайдыр бир же секта ачып албастан. Жаштар, мен силерди ушуга үндөмөк элем: давайте, раз уж инвесторлор бизге акчаны берип атабы, туура пайдаланайлы өзүбүздүн бир кандайдыр бир жакшы нерсебизге, тескери эмес. Мен жанагы эме боюнча, мисалы, мынтип атпайбы, бул биз жигиттер үчүн чечинебиз, жигиттерге жанагы камырларды көргөзүш үчүн, окорочкаларды көргөзүш үчүн. Надоел болуп кетет да, жөн эле карай берсе, карай берсе. Мындай да, эки көз караш болушу мүмкүн да ошол окорочкаларга. Бирөө жанагындай бука көз караш, а бирөө уважительный болушу мүмкүн да. Ошол кызга же уважительный, же бука көз караш. Ошо жөн эле ушул кыз менен ойносом дейт бирөө, же ушуну алсам дейт. Анан сен келип туруп, то курсагыңды көргөзөсүң, то башкаңды жүрөсүң. Кантип ошо туура болсун? Ал жана жигиттер деле ойлойт: мына жинди кызбы, эмне бул, мага бир күнү окорочкасын көргөзөт, бир күнү биягын көргөзөт. Биздин кыз. Антип жагынбайт да, антип жагынбайт да. Ошо жана үйлөнөм деген жигиттер башка стандарт менен тандайт: менин аялым скромный болсун, андай ар жерин, ар кимге ар нерсесин көргөзбөсүн деп. Силерге. Силер айтса, лох экен дейсиңер да. Анда балдар лох болсо, трагедия болот да, кыздар лох болбосо, трагедия эмеспи? Биздин деле гурурубуз бар керек болсо. Биз ошо эмнеге ачып, балдар толугу менен өзүнүн как оюну билдире алса, кыздар, кыз түшүнөт аны сразу эле. Мен бүгүн, кудай сактасын, ошо окорочкамды көрсөтүп келген болсом, бул айтат: мен сүйгөн болсом, кой, сүйгөнүм, мынантип кийингин, сен мага мындай эле жагасың десе, мен эртеси күнү ошентип кийинип келем. Бирок балдар ошону айтпайт, эртеси күнү эми ошону көрсөтүп келишин күтүп отурат. Ошо балдар ошондой. Оронгон кыздар менен, жоолук оронгон кыздар менен оронбогон кыздардын арасында жакшы дагы, жаманы дагы бар. Оронгон кыздарды, бизде чоң бир агабыз айтат: оронгон кыздарды көргөндө, алдыңан чыкканда, ошого эки барабар бактылуу болсун деп дуба кылгын дейт. Бизде наоборот. Жоолук салындырып, башына узун көйнөктөрдү кийгизип алып барсаңыздар болот да, өзүңүздөрдү деле, келинчегиңиздерди башкарыңыздар. Азыр карындашыма жооп берип коеюн. Мен кошулбайм да. Үйгө алып келгенде аялымды, үйдө кандай жүрсө, өзү билет. Кайнатасынын жанында жоолук салынып койбой деген жок биздечи. Кайнатасынын жанында өзүнүн кызындай жүрөт, атасындай. Көчөгө чыкканда, башка менин досторума жолугабы же болбосо автобуста баратабы, анда ошол жоолугун салынып, беките турган жерин бекитип, тосо турган жерин тосуп, как положено да. Бул эми ошону оңдогула да силерде. Келинчегин көчөгө чыкканда ошентип жасантып алып чыгат да, кукла кылып алат. Аны албетте башкалар карайт да, бунун жубайы жакшынакай болуп деп, любой эркек карайт ошону. Ошон үчүн көчөгө чыкканда жоолугун салынып, узун көйнөгүн кийип чыгыш керек. Үйүндө жолдошуна жагыныш үчүн үйүндө жасанып жүрсүн. Эми бул силерге бир насаат да. Силер бир буюм эмессиңер да, чечин десе чечинип алып, кийин десе кийинип алгудайчы. Силердин өзүңөрдүн ичиңерде бир фильтр деп коебуз го, бир өзүңөрдүн оюңар болуш керек, өзүңөрдүн бир позицияңар болуш керек, ордуңар. Өзүңөргө туура деген нерсени жазагыла. Анан кийин чечин десе чечинип жүрдүм, менин досторум бар десе, чечинип алып, үйгө келгенде кийин десе кийинип аласыңар. Эмне силер? Жок, каршы кайсы жерде туура эмес нерсени күйөөңө айткан болсо, против сүйлөбө андайчы. Улуу адамдар айтат: күйөөңө каршы сүйлөсөң, калтак жейсиң деп бекер айтпайт да. Ошондуктан мненияңды ичиңде сакта деп бекер айтпайт. Көзүбүзгө көргүбүз келбейт да биз, честно. Анан кийин мен мынантип кийейин десем, айтат: сен анда барбай эле кой дейт, туурабы? Ошондой болуп атпайбы? Азыр деле ошондой го. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жыйынтыктоо бөлүгүнө келип калдык. Сиздер көрүп тургандай, ушул Жалал Абад мамлекеттик университетинин жаштарынын үнүн угуп атасыздар. Биз ушул сиздер менен жаштардын маданияты кандай, жаштардын адеп ахлагы кандай болду, сиздер өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бирок ар бирин сүйлөгөнүн сиздер угуп, чечим чыгарасыз деген ойдобуз. Азыркы жаштар. Бул эже айтып атпайбы, биз жигиттерге жагыш үчүн каалагандай кийинебиз депчи. Ал айтып атат, бүгүн кийинип барат, ал эгер ачык кийинип бара турган болсо, баланын анын ала турган ою болсо, айтат да, сен мындай кийин депчи. Эгер албай турган ою болсо, ойнотуп кете турган ою болсо, ал өлүп кетсин деп коет. Кандай кийинсе өзүнө дейт да. Ну, мен бул өзүмдүн оюм да. Мен кызым ошентип кийинип келе турган болсо, анын ала турган оюм боло турган болсо, сен жабык кийин деп айтам да. Анын мындай 1-2 айлык ойното турган оюм болсо, мен аны айтпайм да. Рахмат. Ошон үчүн өзүңөр ойлонуп, жигитиңердин ошо айтаарын, ошону аңдоо жүргүлө деген оюм да. Хорошо, бул жерде биз жыйынтыктоо. Менин оюмча, жаштардын, ушул жерде отурган жаштардын ою бир аз чаржайыт болуп атат, өзүңөр көргөндөй. Келгиле, жаштар, оюбузду чаржайыт кылбастан, бири бирибизге каршы чыкпастан, Европа берген нерсесин баардыгын эле ала бербей, жакшы жактарын алайлы дагы, жаман жактарын албай эле коелу. Давайте өзүбүздүн кыргыз экенибизди унутпайлы жана жогорудан келген чоң чоң биздин байкелерибиз, ушул кийим маселесин силер көтөрүп чыгып атканыңар бизди аябай кубантып жатат. Кубантып, бир жагынанчы, биз дагы өзүбүз жаныбыздагыларга, баардыгына, окружающий ни эме кылайлы, үндөйлү аларды дагы кыргызча кийгенге. Силер дагы бизди жардам берип, вот калпакты кийип отурасыз, аябай сонун көрүнүп атат да. Бизге дагы ушундай калпакка окшогон нерселерди чыгарып берсеңер, биз с удовольствием кийебиз. Мынакей. Базарда жолук көп. Кыздарга жолуктар көп, э? Базарда. Кыздарга кайрылат элем. Балдардын оюн билүү үчүн атайын, кыздар, демилге көтөрүп, бир соц опрос жүргүзүп көргүлөчү депчи, кандай неме жагарын. Анан кийин, кыздар, силерге кайрыларым, мен баарыңарды жакшы көрөм, баарыңарды сүйөм, жабык кийинип жүрсөңөр деп. Оптом сүйөсүзбү, э? Ооба, оптом сүйөм. Өз карындашындай сүйөт да. Негизинен ойлойм, бул Жалал Абад жаштарын ушундай чогулуштарга, дайым ушундай дебаттарга тез тез келип, ушундай талкууларды жүргүзсөк, ошондо биздин маданиятыбыз жана мындай басып өтпөй жаткан жолдорубуз, унутуп калган нерселерибизди эске салып, бул жакта келген биздин улуу муундарыбызга ыраазычылык билдиребиз. Бизге ушундай демилге көтөрүп, жаштардын маданияттуулугун эске салып, эгерде жолдон чыгып кетип аткан болсок, ушул жолго салган бул улуу агаларыбызга ыраазычылык айтам. Негизинен баардык жаштарга айтат элем, эгерде биздин жүрөгүбүз таза болсо, кандай кийинсек дагы, ошол бойдон кала беребиз деген демилгени мына аягына чейин тутуп атам да. Оронуп дагы жүрүп эметип деле, атайын деле ошого көнбөй эле коелу. Бирок оронгон бул мындай кумдуу чөлдөрдө мындай кумдан сактаныш үчүн оронгон да. Анан биздин ички дүйнөбүз бул таза болуш үчүн оронбой эле, өзүбүзгө жараштуу кийинсек, анан кыргыздын кийимдерин дагы кийсек. Себеби кыргыздын кийимдери жанагы узун да. Эгер узунду сәл эле кыскараак кылып, бирок жарашыктуу кылып чыгарсак, ошону эле кийсек болот да. Урматтуу жаштар, эми ушул жерде отургандардын баардыгынын эң улуусу мен окшоймун. Ошондой болсо да, бир айтып коеюн. Бул бир убакта айтышкан экен да, жаштар бузулуп баратат, ата энесинин тилин укпай баратат, андай мындай деп айткан экен да. Ошол убак кайсыл экенин билесиңерби? Биздин эрага чейинки Аристотелдин учуру экен. Аристотель ушинтип айткан экен. Анан Сократ деген философ бар. Ал болсо, силердин өзүңөрдүн башыңар барбы же чоңдорду ээрчип эле, авторитеттер эмнени айтса, ошону аткара бересиңерби деп айткан экен. Агай, буну биздин аталарыбыз айткан эмеспи? Ошол. Кыргыздар. Биздин кыргыздар деле андан өткөрүп айткан. Ошол Сократты кармап алып, соттоп, анан өлүм жазасына буйруп ийишкен. Өкмөт буйруган муну. Андан кийин эми мындай да, биз эмне үчүн жашайбыз деп бир философко суроо берсе, биз жашашты билбегенибиз үчүн жашайбыз деп. Анан мен мындай деген макалга кошула албайм да, талаштан тактык жаралат деген. Талаштан тактык жаралбайт. Мына канча ушу адамзат болуп келгенден бери тарыхты карагыла, талашып эле келатышат, урушуп эле келатышат, согушуп эле келатышат. Кана тактык? Кана тактык? Тактык жок. Адамзаттын тарыхын карасаңар, адамзаттын тарыхы бүтүн эле адашууга жык толгон. Ушул убакка чейин адашып келатат. Эми ушундай экен, жаштар, биз эптеп септеп бир өмүрүбүздү жашап алдык. Мен силерге ушу жакшы тилегим ушул. Силердин асманыңар ачык болсун. Силер кандай мамлекетти курсаңар, ошол мамлекетте өзүңөр жашайсыңар. Мен бата берип коеюн, эми эң чоң улуу аксакал катарында, анан жана дагы молдо агай катарында, ушу Алла Таала силерге жакшылыкты ата кылып, асманыңар ачык болсун, кылган иштериңерге ийгилик болсун, ыйманыңар саламат болсун, бактылуу узун өмүр жашагыла. Рахмет. Кайда агай? Азыр агай айтып өтүп кетти, улуу философ Сократ мындай деген экен: биздин жаштар жаман бузулду деген экен. Убагында силер деле чоң, өзүңөрдөн чоң ата энеңерге бузулган көрүнгөнсүңөр. Алар деле айтты, биздин жаштар жаман бузулду деп. Может, бизден кийинки жаштар дагы биз айтып калатырбыз чоңойгондо, биздин жаштар жаман бузулду. Эми бул жерде маданият сөзү кетип аткандан кийин, маданият бир гана кийимде эмес да, бөлөк жакта маданияттар бар да. Сүйүү маданияты биз гана, биз азыр бул жерде талкууганыбыз кийим маданияты болду. Ал эми биз бөлөк жакта алып кеткенде, бул жерде жаңы идея пайда болуп, биз мындай алдыга жылып, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарат эле, ошол бир тыянакка келгенибиз болот эле. Кыргыз болуп келгениме мен кубанам да. Мага кыргыздын орнаменттери ушунчалык жагат да. Анан кийин мен дагы ушул, мисалы, эмне үчүн биз улуттук кийимдерибизди кийбейбиз деп ойлойм да. А түркмөндөр болсо жеңдери узун болгон көйнөктөрүн деле улуттук кийимдерин кийишет да. Анан мен дагы ошондой кийгим келет. Балким, кыргыз тилде окуганым үчүн эмес, кыргыз болуп жаралганым үчүн бизде деле ошолорду мындай кыскараак, мындай азыркы жаштар айткандай, удобный жүрөм мен кыска кийинсем дейт го, орусча айткандай. Ушуларды бизге ылайыктап тигип койгон болсо, биз деле сөзсүз кийет элек. Мен өмүрүм өткөнчө дагы кийет болчумун да. Бул боюнча азыр бизде талкуу жүрдү: кыргыздын улуттук кийими, башка кийими. Жок, ар бирибиз өзүбүз кыргыз болуп жаралдыкпы, кыргыз болуп өлүш үчүн аракет кылалы. Ар бирибиз менталитетти сактайлы. Бүтүп калды окшойт, ошого байланыштуу мен ушундай айтмакмын да: баардыгыбыз өзүбүздү кыргыз деп элестетип, кыргыз деп жашагандан кийин кыргыз болуп өлөлү да, ошого аракет кылалы. Ал эми жигиттер айтып атат, биз кыздарды ушинтип карайбыз, анан камырдан, камырга окшоп депчи. Ошол камырга окшогон сиздердин карындашыңыздар, ошол сиздин эжеңиздер, ошол сиздин кыздарыңыздар. Жалганбы? Баардыгыбыз ошол эле сиздердей агаларыбыз бар үйдө, ошолор бизге таалим тарбия берет. Алар бизди көчөгө атайын ошентип чыгарып койгон жок, алар бүгүн атайын ушундай кыл деген жок. Биз өзүбүздү өзүбүз жасап атабыз. Ошон үчүн ар кимден издебестен, күнөөнү өзүбүздөн өзүбүз издейли. Демек, сиздерге чоң рахмат, ушунчалык демилге көтөрүп, жаштардын үнүн укканыңыздар үчүн. Ар кимибиз өзүбүздү сыйласак, өзгөнү да сыйлайбыз да. Ошол себептен өзүбүздү сыйлайлы, жүрөгүбүздү таза кылайлы, ыйманга жол берели. Өз ыймандуу жана жакшына жүрсөк, башка дагы бизди көрүп тарбияланышы мүмкүн да, бизден кичинекейлер. Ар бир адамга Кудай акыл эс берген, ошол акыл эс менен ойлонуш керек. Коом арасында кандай жүрүм турум эрежелери менен жүрүш керек. Маданиятка бул кийим дагы, анан көпчүлүк арасында сүйлөө эрежеси, жүрүү эрежеси дагы кирет. Ошондуктан ойлонуш керек акыл эси менен: көпчүлүккө жага турган кийим кандай, көпчүлүк арасында жүрүү турум эрежеси кандай. Биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов «Канткеде адам улуу адам болот» деп айткан да. Биз кыргыз болойлу, башка болойлу, андай болойлу, кыргыз болойлу деп жашаштын кереги жок, адам болойлу дейли. Адам болсоң, кыргыз эмес, бар жок болосуң. Айткандай эле, маданият ар тараптуу да. Анан адам, ал адам кылган ишти бул адам кылышы мүмкүн эмес да. Азыр ушул жерде отуруп сүйлөгөн сөздөрүңөр, анан далилдеп кеткен нерсеңерди азыр көчөгө чыккандан кийин ошол оюңар менен кеткиле да. Анан азыр силер кыздар жамандап, аны жамандап, муну жамандадыңар, бирок көчөгө чыгып ошол иштин тескерисин кылбагыла да. Эртеден бери аябай карама каршы сөздөр айтылды. Мен отуруп аябай өзүмө жакшы жыйынтык алдым да. Негизи балдар кандай кыздарды жактырат дейт да. Негизи оронуп жүргөн кыздар ушунчалык аруу, таза болгондуктан, ачынып жүргөн кыздарга карагандачы, балдар мүмкүн болушунча ошонун ички дүйнөсүн, анан ошол адамдын кандай экенин билгенге мүмкүн болушунча аракет кылат да. Убактылуу ачынып кийинип жүргөн кыздар менен сүйлөшүшү мүмкүн, бирок үйлөнүү убагына келгенде мүмкүн болушунча ошондой аруу, таза кыздарга умтулат деп айтам да. Менин оюмча, кийим демес да, баардык сөзчү, биздин ички дүйнөбүз бар да, туурабы? Урматтуу байкелер, могул жерде отургандар, сиздерге бирдеме айтсам, эми биз мондай кийиндик деп эле бизди сразу сыртыбыздан көрүп эле жамандабагыла. Ар кимдин өзүнүн ички дүйнөсү бар. Сиздерге албетте капа эмеспиз, сүйүндүк. Анан дагы бир сөз, эми биз жаман эмеспиз да негизиненчи. Адам кийимине карап эмес да, ички дүйнөбүз бар, ошону карагыла, баардыгын карагыла. Негизи баардыгыбыз бир адамбыз, туурабы? Мен жыйынтык чыгарып коеюн дегеним. Мен Зарина, Кыргызстан эл аралык университетинде окуйм. Жаштар, келгиле, улууну урматтап, кичини ызаттап деген макалдарыбыз бар. Анан Мурат акени мен ар дайым собранияга келгенде жакшы сөз айтат да: «Мамлекет сен үчүн эмне кылып берди деп күтпө, сен мамлекет үчүн эмне кылдың» деген сөзү мага абдан жагат, ар дайым кайталайт ошону. Анан кийин кыргыздын улуу адамдары биз үчүн эмне кылып берди дебестен, мен кыргыз болуп жаралып, кыргыз үчүн мен эмне кылдым деп ойлонойлу. Анан кийин Кудайга ар дайым налый бербестен, Кудай бизге мынтип бербейт дебестен, биз Кудай бизге жакшылык бергенде биз шүкүр айтышты билишибиз керек. Качан шүкүр айттым мен Кудайга деп ойлонуп көргүлөчү. Анан кийин келиңиздер, бул азыр чачылбастан, ар ким өзүн жамандабастан, өзүбүздү гана ойлойлу, өзүбүздүн жакшы тараптарыбызды көрсөтөйлү, жаман тарапты көрсөтпөгүлө. Жаман ар кимде болот, идеалдуу адам эч качан болгон эмес ушул маалга чейин. Просто жөн эле жакшылык тараптарыбызды көрсөтүп, адамга жакшылык кылсак, ошол эле жакшы. Жамандык кылганга эч качан умтулбагыла, ошол. Негизи эле баардыгыңарга бир нерсени эле каалап кетем: баардык нерседе чек болуш керек, жүрүш турушта дагы, кеп маданиятында, кийим кийгенде дагы. Ошону өзүбүздүн акылыбыз менен өзүбүзгө жетерлик деңгээлде тарбиялап жеткире алсак, улуу инсан, жакшы чыгаан адамдар болуш эч кеп эмес. Ал үчүн только талыкпай эмгектениш керек. Биринчи темабыз бул башталганда эле маданият жөнүндө баштадык. Мына агайларыбыз өздөрү айтып жатышат да, мына кыздарды окорочка дагы, мына камыр самыр деп, мына жылаңач деп сүйлөгөн, бул өзү менимче маданиятка жатпайт деп ойлойм. Мына ушундай жаштар ага айтканда дагы айтты. Улуу, мына мисалы үчүн кыздар балдардын астында, мына балдар болсо кыздардын астында сен жылаңачсың, тиги бу деп. Мына мен мисалы үчүн атам менен чоң атам менен тең кишилер отурат да бул жердечи. Илгери кыргыздарда мына чоң аталардын астында же аталардын астында бул жылаңач, окорочка деген сөздөр вообще айтылган эмес да. Мен азыркы бул Вообще жок болгонбу? Жок, такыр жок болгон да. Анан мына Өзү ал убакта окорочка да жок болгон да. Ал убакта окорочка деле жок болгон, бирок жылаңач деген сөз бар болгон да. Ошондуктан бул жерде кыздар, мына өзүңүздүн неберелериңиз менен тең кыздардын астында бул сөздөрдү сүйлөгөн туура эмес деп ойлойм да. Анан кийин айтып өтөрүм, балдар мына кыздар менен убактылуу сүйлөшөбүз, анан убакыт өткөзүш үчүн сүйлөшөбүз деп ойлоп атасыңар да. Жок, бул нерсеге туура эмес деп ойлойм да. Себеби мына сүйлөшүп атасыңарбы, кызды тандап атасыңарбы, баштан тандагыла дагы, акырына чейин сүйлөшүп, ошону алгыла. Силерге эмне, оюнчукпу? Бул маданият эмес да, туурабы? Кыздар деле адам, кыздар деле мына жакшы жашаш үчүн жаралган да, туурабы? Антип биз убакыт өткөзүш үчүн сүйлөшөбүз, анан кийин мындай кыздарга карайбыз анан деген туура эмес да. Бул туура эмес, э? Ооба, туура эмес, бул маданиятка жатпайт. Мен маданият деген бул ошо сүйлөшкөн кызыңар, сүйгөн кызыңарды баштан тандагыла дагы, акырына чейин сүйлөшкүлө. А мына жерде кыздар, балдар аралашып отуруп алып, мындай уят сөздөрдү аралаштырып сүйлөп атасыңар да, бул деле маданиятка жатпайт. Кандай сөздөр? Эми Кымбаттуу кыздар, камыр, окорочка деген булар силерге сын. Сынды туура кабыл албагандыктын өзү бул маданиятсыздык. Эгерде силер сыныңарды, мындай өзүңөрдүн кемчилигиңерди айттыкпы, ошого карап туруп кемчилигиңерди оңдогула. Биз ошол негизде айттык. Ал эми бул жерде айтты, ошо камыр, окорочка өзүңүн карындашың болушу мүмкүн деди. Туура, мен карындашыма дагы ошентип айтам. Ошентип айтканда гана ошол сөз таасир этип, анан кемчилигин бекитет. Кымбаттуу кыздар, силер туура эмес түшүнбөгүлө. Бетке айткандын заары жок. Эгер чындыкты кабыл алсаң, ошол негизги маданият болуп эсептелет. Мейли, агай, сиздин айтканыңызды мындай сын деп мындай кабыл алайлы да. А бирок жана берки могу калпак кийген агай айтты, надоел болуп кетет да деди да. А надоел деген сөздү да сын тууралуу мындай сын деп кабыл алайлыбы? Кайсы сөздү? Саламатсыздарбы, бүгүнкү кеченин катышуучулары! Мен бир аз кечигип келип калдым. Урматтуу Чубак Айчы Чотонов, биздин Жалал Абад мамлекеттик университетине куш келипсиз. Жанатан бери айтып атат да, кыздар андай деп атат, мындай деп атат депчи. Бирок балдар мындай бир жагынан карасакчы, кыздар сиздердичи кызганычтан улам ушинтип айтабыз да. Эч ким, эч бир адам өзүнүн жакшы көргөн кызын, жакшы көргөн адамын ошондой кийинип жүрүшүн каалабайт. Себеби көрсөңөр, көчөдө бир кичине ачык айрым кийинип алса, баардык бала карайт. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн биз кызганычтан улам айтабыз. Анан кийин улуттук кийимдер деп атат. Эмне, кыргызда эмне, илгери жалаң эле башында бир эле калпагы болуп, башка жагында эч кандай кийим болгон эмеспи? Туурабы? Калпак эле, бир гана калпакты эле кийиш мүмкүн эмес, баардыгын кийиш керек. Мына беш кол бирөөсү бар болуп, калганы жок болсо, начар көрүнөбү? Ошон үчүн биз баардык кийимдерди, улуттук кийимдерди кийишибиз керек. Сизге чоң ыраазычылык билдирип кетем, башыңызда калпагыңыз турат, накта кыргыз экениңизди далилдеп турат. Чоң рахмат. Бул эме башталгандан бери эле тартыш болуп атат. Чоң муундагылар жаштарга, жаштар чоң муундарга. Келгиле, биз бул эме бири бирибизге шылтоонун ордуна биз кыргызбыз. Кыргыз качан эле ушундай эме болду эле? Кандай болгон кыйынчылыкта дагы кыргыз өзүнүн эмесин алып чыгып кете алганда, келгиле, жаштар, аракет кылайлы. Бул баардык жаштарга кайрыларым. Биринчиден, ажабага салам айтып, жакшы, куш келипсиз. Бул жерде жаштар ар кыл сөздөрдү айтты, күбө болуп отурдук. Куш уясында көргөнүн кылат да. Ата эне берген тарбияны биз алып атабыз, угуп атабыз, бирок ата эне мен хиджаб кийген кызды немеге, паркка алып барып өзү отургузуп койгон жок, өзү барып отурат. Ал эми мындай кийинген кыздарды ата энеси алып барып отургузуп койгон жок, өзү барып отуруп атат да. Бул жерде ата энени күнөөлөштүн деле кереги жок, бул кыздар өзү неме кылып атат. Мен айта турган жеке оюм, бул жерде балдар менен кыздар бири бирин ушунчалык айыбын ачып атат, анан ачыштын деле кереги жок, ар ким өзү сыйлайлы. Урматтуу жаштар, бүгүнкү жолугушуунун катышуучулары, мен биринчиден Өзбек агайга чоң ыраазычылык билдирейин. Себеп дегенде, сиздерге жаман көрүнсө деле, ушунча жылдан бери мен көчөдө көп угам, агайды критикалашат, мына ушундай айтты тиги агай. Эгер ошол ишти аткарбаса, биздин баягы кемчиликтерибизди, өзүбүздүн кемчиликтерибизди ким айтат? Баарыбыз эле телевизордон мактоолорду көрөбүз, туурабы? Антип атат, мынтип атат гезиттин баарында. Ушундай нерселерди биз туура кабыл алып коебуз, ооба. Анан, урматтуу жаштар, сиздерге бир кайрыларым: мына араңыздарда жакшы ой пикирлер болду. Жыйынтык, карындашыбыз айткан, ар бириңер өзүңөр жасагыла. Бир агайым айткандай, могул башты шапка кийип көтөрүп жүрүш үчүн эле берген эмес Кудай деп, ойлонуш үчүн берген депчи. Ошол нерсени ар бирибиз өзүбүзгө, азыр айтылган сөздү мага айтылды деп туруп, ошол нерсени биз оңдосок. Мен даже мына араңардан 4-5 жакшы сөздү уктум. Мен өзүмдүн жашоомдо бул нерсени колдоном. Силер менин өсүшүмө аябай чоң жардам көрсөттүңөр. Агай дагы, мына Кадырбек агайыбыз дагы аябай алтын сөздөрдү айтты. Бул нерсени биз сабакта отуруп мүмкүн билбей калабыз. Канча миңдеген студенттер бул жерде болбой калды, алар укпай калды. Мына ошолорго жеткирүү бул биздин милдет болуп калды. Анан араңыздарда жакшы студенттер болду. Мындай белекти бүткөндөн кийин берип койсок, сиздер ошого жардам бересиздер. Рахмат. Урматтуу студенттер, балдар, жигиттер, кыздар, мен силерди көрүп туруп бүгүн аябай толкундандым да. Биз жаш кезде, биз студент маалда, мындан 15 жыл мурда мындай мүмкүнчүлүк болгон эмес да. Баарыңарга рахмат. Биздин улуттун патриот жаштары бар экенине бүгүн сыймыктанып турам. Мен силерге каалар элем, ушундай дебаттарга, талкууларга, теле долбоорлорго көбүрөөк катышып, өзүңөрдүн оюңарды айтып, өзүңөрдүн ичиңердеги бар нерсени ачык айтып үйрөнгүлө. Эч качан тартынбагыла. Илим алгыла, билим алгыла, негизгиси ыймандуу болгула. Рахмат. Мен ушу жанадан бери айткан акча, мамлекет деп атат да. Мисалы, биздин жаман жүрүш турушубузда акча, мамлекет деген көп таасир бербейт. Өзүбүз ойлонуш керек да. Мен кандай жүрүп атам? Обязательно туураш керек бирөөдү. Мисалы, чет өлкө, бул жана батыш, биз үлгү ала турган мамлекет эмес булар. Булар мүмкүн техника жагын, технология жагын бизден ашып кетти да. Ашкан чын. Бирок ошонусун үйрөтпөйт бизге. Эмне үчүн бизге үйрөтпөйт? Канча жылдан бери канча миллиарддаган кредиттерди алдык, эч нерсе жок да, эч нерсе жок. Бир да завод жок, бир да фабрика жок. А жаманынын бүт баарын үйрөндүк. Жанагы канализациясынын баарын. Цивилизациядан эч нерсе калган жок. Жалаң канализация калды. Бүт түрлүү оорулар, СПИД, башка дагы, жылаңачтануу, наркотик дагы башкаларын. Анан келип ойлонбой эле ала беребиз да. Анан силер келип биз айтып атасыңар, улуулар үйрөтүп койду, улуулар үйрөтүп койду. Биз үйрөткөн жокпуз силерди, силер вирус кирип атат да башыңарга. Ошо чет өлкөнүн вирустары кирип атат, интернет аркылуубу, башка аркылуубу. Мисалы, силер айтып атасыңар акча деп, ыйманга акча кереги жок, урматтуу туугандар. Ыймандуу болгонго акчанын кереги жок. Келип эле сурасаңар, кантип ыймандуу болом десем, силерге айтып берет, кантип ыймандуу болушту. Мисалы, бул жерде Кыргызстанда жакшынакай болуп жашап аткан элдер бар. Жакшынакай эле узун кийимдерди кийип эле, өзүнүн салтын сактап эле жүрөт. Мына Дунган деген бар, 100 000ден ашык. Жакшынакай үй бүлөлөрдү куруп атат, жакшынакай очор бочор көбөйүп атат. Узун узун эле кийим кийип жүрөт. Аларга мешать этпейт кийимдер, узун кийим. Жакшынакай жүрөт атпайбы. Анан биз ойлош керек, цивилизация ошо кийим кийсек эле цивилизация болуп калабыз, же батышты туурасак эле цивилизация болуп калабыз деп. Ошо адеп ахлакты да үйрөнбөш керек алардан. Аларда бир тууганчылык жок. Аларда ата эне жок. Мисалы, силердин жүрүш турушуңардан ата энеңерге сөз тийиши мүмкүн. А тигинин кызы жерге кирсин, монтип жүрөт да. Оны паркта да жүрөт эртең кечке чейин. Ар ким менен жүрөдү. А тигилерде жок тууган. Иван не знающий родства дейт. Ата эне жөнүндө ойлоо жок аларда. Чоңойдуң, бүттү, жок да ушуну. Каргага теңелип каздын буту сыныптыр дейт. Батышка теңелсек, эртең бүт баары ойроң болот. Мисалы, жанагы киндиктерден суук кирет. Жана үшүгөн картошкадай болуп каласыңар. Жарабай каласыңар чын. Анан ыйлайсыңар. Эртең эле мисалы бүт кыздардын бүт баары силер келечекте энесиңер. Анан ойлонуш керек, кантип эне болом деп. Азыр ошол чоң проблема күндөн күнгө көбөйүп баратат. Ушу жанагындай төрөбөй калыш аябай көбөйүп баратат. Себеби дегенде, ошо жанагындай эмеге берилип, чувство го, сезимдерге алдырып, анан жанагындай болот. Анан жанагындай сүйүү, мисалы. Бул сүйүү опасный сүйүү. Жигиттерди сүйбөгүлө, мен айтмакмын, жигиттерди сүйбөгүлө. Вот күйөөгө чыккыла, анан күйөөңөрдү сүйгүлө. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бүгүнкү талкууну көрүп жатып, биз ар кандай өзүбүзгө жакшы маалыматтарды алдык жана билбеген нерселерибизди билип алдык да. Сиздерге чоң рахмат, келген коноктор. Ошондой эле мен азыр, аба, сиздин сөздөрүңүздү угуп жатып, мен студенттерге жана бул жерде отурган ага эжелерге үч гана нерсени айткым келет да. Ошол үч гана сөздүн ичинде көптөгөн сырлар жатат да, аны өздөрү чечип алат, эгер акылы жеткен болсо. Мен алгач айтып кетермин: мусулман болуп жаралгандан кийин мусулман болуп өлөлү, кыргыз болуп төрөлгөндөн кийин кыргызча жашап өтөлү да. Ошондой эле чыныгы адам болууга аракет кылалы дагы, чыныгы адам болуп, кыргыздарды тоонун туу чокусуна чыгарып, бул дүйнөдөн өз парыздарыбызды аткарып, тынч, наркы, чыныгы жашоого сапар алалы демекчимин. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жаштардын үнүн уктуңуздар. Жалал Абад бул менин шаарым, Жалал Абад бул сенин шаарың, Жалал Абад бул баарыбыздын шаарыбыз. Ушул Жалал Абаддын жаштарынын оюнан сиздер чечимди сиздер гана чыгарасыздар. Бүгүнкү жаштар — эртеңки келечек. Жаштар, Жалал Абадта «Жаңы муун» кайрымдуулук фонду бар. «Жаңы муун» албетте жаңылардан, жакындан жаштарга жакшы эргүү, жакшы акыл насаат, насихат сөздөрүн айтып жана адеп ахлакат тарбиялап келет. Ушул «Жаңы муун» кайрымдуулук фондуна дагы чоң рахмат. Жана ошондой эле Жаштар иштери боюнча министрликтин ушул Жалал Абаддагы өкүлдөрүнө, уюштуруучу тобуна чоң ыраазычылык билдиребиз жана «Илмирөөгү» адеп ахлак жана маданият борборуна чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү жаштарыбыз сиздер менен азын улак бул убакытта бул темага чек коюуга мүмкүн эмес. Жаштардын маданияты жөнүндө бир аз сүйлөштүк. «Жаштар сүйлөсүн» теледолбоору сиздер менен Жалал Абад шаарынан коштошот. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.